12 yıl günü Leylek rayonunda jürgön sel adam ömürüne korkunuç keltirgen jok, bir 38 bodomalda ağızıp ketkeni malum boldu. Oşunday ele selin kesepetinden ulam içki çarbalık arıktar jaraksız abalga kelgen. Uçurda tiyiştuu kızmatkerler tarafından tazalo iştere jürgüzülüüdö. Leylek rayonunda 38 mal çarınlıktardı ağızıp ketken degen azıркы алдын алуу маалыматтар болуп атат. Анан ошондой эле чыгымга келтирилген чыгымдарды Лейлек райондук жараны коргоо комиссиясы жеринде иликтөө иштерин жүргүзүп атат. Өзгөчө Лейлек районунда жер кыртышынан байланыштуу жанагы жай именно жай мезгилдеринде жааган жамгырдын кесепетине жерде сиңиштүү аз болгонуна байланыштуу ошо күтүүсүз нерселер болуп баратат. 12 июлда 19:00 чамасында кыска мөөнөткө жааган жамгырдын кесепетинен Баткен районунун Кыштыт айыл аймагында сел жүрүп, ички чарбалык жолдорду жана арыктарды жууп кетти. Үйлөрүн камсыздандырган жарандарга тешөөлүү жардамдар берилет. Азыркы учурда жаранды коргоонуу кызматтары тарабынан Лейлек жана Баткен райондорунда ошо селдин кесепетинен зыян тарткан учурлар эсептелип атат. Ошол чыгымдар толук эсептелген соң анан кийин bu boyunca jıntık tap aytabız. Eske sala ketsek, buga чейин 2 май күнү Баткен облусунун Лейлек районунда сел жүрүп, турак үйлөрдүн жер түрлөрүнө жана Сумбула, Тогузбулак, Маргун, Бешкент, Аксуу айыл аймактарына олуттуу зыяндарды келтирген болчу. Ажамал Мырзадолот кызы, Манасбек Исмаилов, 7-канал, Баткен.